Ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары жана курс валют көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Бүгүн 21 февраль 2025 жыл. Алдыда курс валюттарды көрүп алыңыздар. Түшкү саат 12ден бир аз өттү, туугандар. Рубль өсүүдө, достор. Мынакей. Бул жерде Бостон акча алмаштыруу жайын көрө кетиңиздер. Доллар 87 сом 45 тиын, рубль 0993, сатуу 1008. Финка банк. Финка банкта доллар 87 сом 30 тыйын, рубль 97 жарым тыйын, сатуу 1010. Каналда жаңы болуп бизди көрүп аткан бир туугандар болсо, каналга катталып көрүңүздөр, ошондо биз киргизип аткан видеолорду биринчилерден көрүп турасыздар. Мынакей, бул Манистримде доллар 87 сом 45 тыйын, доллар ушул боюнча евро 91 сом 80 тыйын, евро бир аз өсүп калыптыр, рубль 0993 экен. Сатуу 1008, фунт 108 сом. Туугандар, Байбулак акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом, рубль 0991 экен бул жерде. Сатуу 1006. Бишкек убактысы боюнча саат 11ден 51 мүнөт өттү, туугандар. Кайсыл жактан көрүп жатасыздар, жаза кетиңиздер, бизге кызык. Видеого оор келбесе, лайкты уруп коюңуздар, туугандар. Башка бир туугандар да көрүп алмаштырып калсын. Эгер алмаштырам деп жүргөн болсо, мынакей. Байтушун банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 91 сом, рубль 98 тыйын. Сатуу 1 сом 101 экен, туугандар. Бул обменкада 0993, 1000 рубль тапшырсаңыз 993 сом, сатып алсаңыз 1008 сом болот экен 1000 рубльңуз, туугандар. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Бизди күтүп, көңүл буруп, видеого лайк басып, эрикпестен көрүп жаткан бир туугандарга терең ыраазычылык. Сайыз ЛТД менен жыйынтыктайлы. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом 50 тыйын, рубль 0993, сатуу 1008. Мынакей, сиз күткөн күн келди десек болот, туугандар. Мындан ары дагы буюрса көргөзүп берип турабыз сиздерге. Өзгөрүүлөр болсо, биринчилерден көрөсүздөр. Жума күнүңүздөр менен, бош болсоңуздар, жумага өтүңүздөр, туугандар. Ассаламу алейкум баарыңыздарга. Сиздер менен канал авто Данияр болду. Дон Кабар каналы. Ой пикир ачык, жазыңыздар жакшы ой пикирлерди. Достор, Эко Исламик банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 90 сом 70 тыйын, рубль 0977, сатуу 1005.